Кутмандуу кечиңиздер, мен урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн дүйшөмбү, улуттук биринчи каналда жаштар деген программасы. Студияда мен Шайырбек Арапов, саламатсыздарбы? Мүнөт санап, технология өнүккөн заманда жашап жатабыз. Адам затынын жашоосу жеңилдеп, ошол технологиянын жардамы менен азыркы күндө жашоо бир кыйла оңолду. Кыргызстанда мына ушул технология канчалык деңгээлде колдонулуп жатат жана канчалык деңгээлде өнүгүүдө? Бул технология адам баласына кандай пайда келтирет жана зыян келтирет? Жаштар деген программасынын бүгүнкү темасы жасалма интеллект. Жасалма интеллект деген эмне? Алар эмне иштерди аткарат? Ушунун баарын бүгүнкү программада биз сөз кылабыз. Каналдык отурбойбуз менен бирге болуңуздар. Анда мен бүгүнкү биздин программага келген коноктор менен тааныштырып өтсөм. Анда эмесе бүгүнкү биздин программага келген коноктор менен тааныштырып өтөйүн. Адил Аденов атайын мына ушул жасалма интеллект жасоо боюнча, программалоо боюнча адис деп айтсам болот. Умар Жансеркеев республикалык дебат борборунун президенти. Кийинки коногубуз Бийик Рыскулов, билим берүү жана илим министрлигинин республикалык экология, аймактануу жана туризм боюнча балдар өспүрүмдөрдүн борборунун директору. Бүгүнкү биздин келген эксперттер, коноктор мына ушулар. Азыр алдыда биз эксперттер менен жана бизге келген аудитория менен бүгүнкү программаны талкууга салабыз. Деги эле жасалма интеллект деген өзү эмне? Келиңиздер, кененирээк маалымат алалычы. Адил мырза, сизден баштасак. Ооба, жасалма интеллект деген бул негизи, чын айтып келгенде, бул математикалык бир формула эле алдында. Бирок ошол математикалык формула деген эгерде ага кандайдыр бир чоң бир данныйларды берип, ошону математикалык формуланы өнүктүрүп мындай чоңойтуп келсек бир багытта, ошол бир убакытта кадимкидей мындай ойлонуу бир сезими пайда болуп баштайт да андачы. Ошол ойлонуу сезимин колдонуп биз ошону жасалма интеллект деп айтабыз. Жасалма интеллекттин негизи эки багытта бөлүнөт. Эң негизгиси бул ошол жасалма интеллект мындай бир кантип айтсам, жалпы жасалма интеллект. Бириси ошол акыркы уксаңыздар керек, ошол жанагы GPT деп айтылып кетет, GPT, чат GPT деп. Ошолор ошол жалпыга бираз кирип кетет да, себеби алар бир убакытта математиканы да чыгарып бере алат, бир убакытта силер менен сүйлөшүп бере алат, бир убакытта ырда жазып берет, сурасаңыздар. Ал эми дагы башка бир багыты болсо, бул ошол бир ичке бир багытта колдоно турган жасалма интеллекттер. Алар абдан көп. Мисалы, сиз деген сообщение жазсаңыз, emailден бир кат жазсаңыз, аны кадимкидей бир классификация кылат да. Бул деген кат туура кат, бул деген спам кат депчи. Ошол жерде иштегендер, мисалы, YouTube-тан деле видео көрсөңүз, Instagram-ды колдонсоңуз, ошол жерде кандайдыр бир ичке багыттагы жасалма интеллекттер колдонулат. Алар силерге ошол контент тандап берет. Менин кийинки суроом Умар мырзага арналат да. Негизи эле жасалма интеллект дүйнө жүзүндө азыр ушунчалык деңгээлде бат өнүгүүдө. Биз негизи убагында белгилүү шахматчы Каспаров компьютер менен шахмат ойногондо аягында көптөгөн адамдар гезиттен бул жаңылыкты окуп алып таң калганбыз да. Негизичи кандай эле ушундай болсун, бул программаны, бул компьютердеги программаны программалоодо адам баласынын мээси иштеген. Алар атайын программалаган. Бирок андан ары өнүктүрүп кетүү үчүн компьютер өзү мына ушул жүрүштөрдү жасаган деген дагы көптөгөн маалыматтар чыккан. Элдин баарын таң калтырган. Бирок азыркы күндө күн сайын чыгып аткан ар кандай жасалма интеллекттеги программалар же болбосо жасалма интеллекттеги ар кандай тармакка жардам берүүчү, адамды өнүктүрүүчү нерселер анчалык деңгээлде таң калтырбай калды да. Анан менин суроо берген себеби мына биз Кыргызстан мына ушул Кыргызстандын жаштары деп коеюн, жасалма интеллектини канчалык деңгээлде кабылдап атабыз, канчалык деңгээлде биз көнүп атабыз мына ушуга? Умар мырза, бул аял кандай жакшы суроо. Экинчиден, бул баягындай мындан ары же болбосо ушул темпте жасалма интеллектти колдоно бере турган болчубуз, жаштардын аң сезими канчалык баягы өнүкпөй калат деген суроого дагы такалат болуш керек да. Себеби анткени өзүбүз билгендей эле жасалма интеллект чыкканга чейин, же болбосо мындайча айтканда чат GPT open air жасап чыкканга чейин, бул жалпыга колдонууга чыкканга чейин жаштарда кандайдыр бир маалыматтарды өздөрү издегенге мотив же болбосо мындайча айтканда түрткү бар эле да. Азыркы учурда баягы жаштар өзүнүн баягы бир маалыматтарды издөөдө же болбосо башка бир билим алууда уже мындай жалкоолукка өтө баштадык да. Себеби баягы даяр нерсе бар, даяр нерсени алып колдонуп коюу оңоюраак болуп атат да. Мисалы, жөнөкөй эле мисалы чат GPT-ге же болбосо башка эле бир мындай
жасалма интеллектке азыр эмнен айтсаң ошонун баардыгын жасап берип калды. Себеби адамдын креативдүүлүгү жасалма интеллекттен алда канча артка тура баштагандыгы акыркы күндөрдө же болбосо акыркы убакта аябагандай тездик менен көрүнүп атат да. Себеби жасалма интеллект жөнөкөй эле дизайндык жумуштарды жасап берип атат, ошол эле биз айтып аткан студенттердин жумуштарын жасап берип атат да. Анан баягы менин оюмча Кыргызстандын жаштары же болбосо негизги эле дүйнө коомчулугундагы жаштар жасалма интеллектти колдонууга аябагандай көнүп калышты да. Мындай көнө түштү бир аз убакытта. Мисалы жөнөк аз гана убакыт болду, ошол аз гана убакыттын ичинде биз мындайча айтканда комфорт зонага кирип кеттик да. Мындан ары мисалы китептерди окуу же болбосо башка бир мындайча айтканда адамга эң кыйыны баягы өзүн өзүн баягы алдыга умтулуу самореализация деп коет эмеспи орусча. Мындай адамдын жеткен чеги ушул болот да, баягы эң күчтүү болгон жагында. Бирок бүгүнкү күндө жасалма интеллектти колдонуу менен бул өзүн өзүн өнүктүрүүгө канчалык жете алабыз, бул башка суроо болуп калат го дейм. Демек жасалма интеллекттин өнүгүшү менен адам баласынын өнүгүшү артка кетиши мүмкүн демек э сиздин оюңузча? Ооба, анткени биз баягы өзүбүз мисалы адам жаңы бир нерселерди жаратууда, жаңы бир нерселерди чыгарууда адамдын аң сезими, мээси иштеп турат эмеспи? Баягы жаратман болот да адам ошол нерседечи. Бирок бүгүнкү күндө мисалы жасалма интеллект адамга караганда батыраак ойлонуп атат, ага караганда креативдүү нерселерди да сунуштаганга мүмкүнчүлүгү пайда болуп калды да. Анткени ал бүткүл интернет тармагын желелерге чыгып кетти жана ал жактагы маалыматтарды алып колдоно алууга мүмкүнчүлүк алды дагы. Баягы мындай бизден батыраак өнүккөнгө мүмкүнчүлүгү бар болуп, баягы биз аны колдонууга өтүп кеттик да. Мындайча айтканда потребительский контент деп коет эмеспи? Адамдар жөн гана баягы аны алып колдонуунун ордуна, баягы аны алып колдонуп жаңы нерсе жаратуунун ордуна жөн гана биз ал нерсени алып калдык да, жөн гана мындай впитывать этип калдык, өзүбүзгө алып мындайча айтканда жеп калдык да ошол контентти. Негизи адам баласы өзүнө ыңгайлуу нерсеге, өзүнө керектүү нерсеге, жакшы нерсеге бат көнөт да. Анан Бийик мырза, мына ушул билим берүү министрлигине караштуу борбордун башчысы катары азыркы күндө билим берүү тармагында жасалма интеллект канчалык деңгээлде колдонулуп жатат? Бизде азыр негизи бизде өлкөдө ушундай бир эки жааттуу көз караштар бар да. Бир тарап окуучуларга жана башкаларга бул жасалма интеллектти колдонууну үйрөтүш керек деп айтса, ошол эле учурда коомчулуктун бир тарабы жок, окуучуларга телефонду колдонууга тыюу салыш керек деген көз караштар бар. Тагыраак ага чейинки бир маселелерди чечип алыш керек. Андан сырткары билим берүүдө жана башка да бул колдонуш керек, бирок чеги менен. Бул жак жогоруда айтып кеткендей баягы тыйындын эки жагы бар да. Жасалма интеллект колдонуу менен менин жеке көз карашымда инсандарда, инсандар эмес, мындай заманда өнүгүү алдыга кетет. Бирок адамдын ички жан дүйнөсүндө, сезимдеринде бул мындай бир адамдык сапаттардан бир чыгууга алып келип калышы мүмкүн да. Анткени баягы ой жүгүртүү, ой чабыттын өсүшүн төмөндөтүп коюшу мүмкүн. Жогоруда айтып кетти, жасалма интеллектти колдонууда бул математик ыкмалар, коддор жазуу менен ишке ашат деп атпайбы? Билбейм, эми Кыргызстандын өлкөсүндө жана башка адам негизи адам баласынын жашоосунда бүгүнкү күндө мындай математикалык эсептерди көбүнчө телефонду алып анан калькулятор менен эсептеп калат да. Демек биз ой жүгүртүү менен эсептерди чыгармайынча бул жактан да алдыга биз жакында өтүп кетебиз деп айта албайм менимче. Ал үчүн биринчи ой жүгүртүүнү өстүрүш керек. Андан сырткары ушул билим берүү тармагында колдонуш керек. Мисалы үчүн мен география мугалими катары айтат элем. Бүгүнкү күнү мисалы үчүн ушундай доорго жетиш керек. Мисалы үчүн басканда бир кнопканы голограмма шоола менен чыгып, мисалы Кыргызстандын релефи көрүнсө жакшы болмок да. Мисалы үчүн программисттер ушул нерселерди мындай сурамжылоо кылып иштеп чыкса, мисалы үчүн Кыргызстандын эң бийик жери кайсыл жер дегенде эле мындай Кыргызстандын картасы чыгып, анан Жеңиш чокусу мындай көрүнүп, аны жылдырсаң бул жактан Ленин чокусу көрүнүп, аны жакындатып, мисалы үчүн ошол өрөөндөрдү жакындатып көргөн доорго жетсек, анда өнүгүү жакшы эле болот. Бирок мындан чеги менен колдонуш керек жалпысынан. Негизи эле жасалма интеллектти колдонууда креативге көбүрөөк көңүл бурабыз. Ал жасалма интеллект жасап жаткан долбоорлор деп коелу, анткени алар жасап аткан ар бир нерсе өзүнчө бир долбоор болуп эсептелет. Алар текст жазып бердиби, алар кандайдыр бир дизайн жасадыбы же бир сүрөттү жасап бериштиби? Негизи эле мына ушул жасалма интеллект, Адил мырза, сиз жасалма интеллект тармагында жүргөн киши катары жасалма интеллектини сиздер жаратасыздар. Ошол жаратып жатканда бир кандайдыр бир деңгээлде максат коесуздар да. Бул адам баласы үчүн, адам зат үчүн
бул тармакта же тигил тармакта өзүнүн көмөгүн көрсөтсүн депчи. Анан азыркы эки ача пикирлерди уктуңуз да, анан мына ушул жасалма интеллект жасап жаткан учурда сиздердеги негизги максат эмнеде болот? Бизде негизги максат бул деген, кантип айтсам, прогресс жасоо. Эң негизгиси деген дүйнө негизи ушул багытта кандайдыр бир прогресс жасап туруш керекпиз да, өнүгүп туруш керекпиз да, алдыга чыгыпчы. Жасалма интеллект бул ошол кандайдыр бир багыт болуп эсептелинет. Бул багыт бир гана жасалма интеллект эмес, бул ар кайсы бир илимий багытта колдонулат. Бирок акыркы учурда, акыркы 10-20 жылдан бери булар ошол жасалма интеллектте көп мындай фокус болуп кетти да, ошол жака көп өнүгүү, мындай көп ресурстар колдонуп кетти да. Анткени себеби жасалма интеллект менен көптөгөн бизнестер иштейт бул жердечи. А бизнестер иштеген жерде биякта акча да көп, ошол себептен акча көп жерде дагы бул багыт тез өнүгөт. Айтып кетчү дейчи. Ошону айтып кетем, анан ошон үчүн максат койгондо биз ооба албетте бир максат коебуз. Мисалы бул жакта жөнөкөй максат болушу мүмкүн, бир кичинекей бир бизнести автоматизациялоо же бир чоң багыт болушу мүмкүн. Бул деген кандайдыр бир жасалма интеллект менен адам сыяктуу сүйлөшүү ар түрдүү багытта да. Бирок мисалы мындай жасалма интеллекттин могул акыркы учурда GPT сыяктуулар жасаш үчүн буга абдан көп мындай чоң компаниялар эле киришпесе, Google сыяктуу, биздин мындай кичинекей ресурстарыбыз жетишпейт да. Бирок азыркы учурда биз жасап жатабыз. Акыл ай деген уксаңыз керек. Биз ошол автордун бири болуп эсептелебиз. Акыл айды биз мисалы эмне деген чоң бир атайын ачык LLM-дер бар. Ошо LLM деп коебуз биз негизичи, ошол негизи ошол жалпы жасалма интеллект бул адам менен сүйлөшө тургандай биз LLM деп айтабыз, large language models деп. Ал ошонун бир кичинекей бир open source мындай дүйнөгө ачылган, мындай жабык эмес GPT сыяктуу ачык LLM-ди алып ошону биз кыргызча үйрөтүп атабыз да. Аны кыргызча сүйлөшкөнү үйрөтүп, себеби азыркы учурда деген көбүнчө могул GPT 4 деле кыргызча сүйлөй алат кадимкидейчи, бирок ал мындай маанисин жоготуп кетет да орто жолдончу, мындай сактай албайт да маанисин, себеби ал кыргызча көп мындай окуган эмес, үйрөтүлгөн эмес. Ошол себептен биз ошол акыл айды жасап, ошол как раз бизге мамлекет тарабынан дагы суперкомпьютер берилген атайын. Ошол суперкомпьютерга биз кадимкидей ошол акыл айдын алдында MT5 AI деген атайын LLM алынган. Анткени себеби ал ошол түркчө, ошол түрк тилдерин анан кыргыз тилдерин бир аз билет экен да. Анан ошого биз азыр үстүндөн кадимкидей инструкция жасап кайра үйрөтүп жатабыз да, кыргызча үйрөткөнгө болупчу, кыргызча сүйлөгөндө кылып. Бул программа жөнүндө Кыргызстанда жаштардын кабары бар болуш керек. Негизи кыргыз тилдүү акыл ай дегенчи, мисалы үчүн ушул программа азыркы күндө канчалык деңгээлде аягына чыкты же канчалык деңгээлде ишке ашууда деп айтайын толугураак? Айтып кетчүдөй, биз ишке дайыма ашып жатабыз. Бизде мисалы кыргыздар деген бир гана бияк Кыргызстандан эмес, мисалы биздин командада ошо Германиядан адамдар бар, Испаниядан адамдар бар. Кыргыздар эле кадимкидей Испанияда, Германияда иштешет, ошол жерде өздөрүнүн докторлугун жасап жатышат, анан бизге жардам берип жатышат да. Ошолор менен биригишип биз бул жерде деген мындай бир аз туура эмес деп эсептейм, себеби бул жерде мындай изилдөө бул негизи өзү итеративдүү процесс. Мунун эч кандай кандайдыр бир келип чыккан кандайдыр бир корунутусу жок да. Бул деген негизи дайыма өнүгүп турат, дайыма арылга жылып турат да. Биз мисалы буга чейин лама дегенди алганбыз. Лама дегенде бул ошо LLM ачык, бул эмне Facebook ошо Meta AI-дан жасалган. Ал тилекке каршы жакшы ишке ашкан жок да. Ошол себептен биз архитектурасын алмаштырып ошол MT5 аягы өткөнбүз да. Себеби тигиниси тилекке каршы биздин кандайдыр максатка жеткен жокпуз. Ошол себептен башка LLM-ге архитектурасын которуп кеттик да. Аны алып аны дагы жасайбыз, көрөбүз. Ал эгерде ишке ашса, жакшы иштесе, аны биз кадимкидей ачык чыгарабыз. Анан аны ар бир Кыргызстанда жашаган ар бир адам аны менен колдонуп кадимкидей сүйлөшө алат. Умар мырза, сиз өзүңүз жеке жашооңузда кайсы бир өзүңүздүн ишиңизде деп коеюн, же республикалык дебат учурунда кайсы бир деңгээлде жасалма интеллект колдонасызбы? Мен азыркы учурда анда санда колдоном, бирок эми мына дээрлик көп нерселерде жасалма интеллектти колдонбоого аракет кылам да. Себеби баягы изденүүгө, мисалы жаңы адамдын мээси ушундай болот, баягы нейрондор бар да, мисалы айтып атпайбызбы, мисалы нейросет депчи, бул нейросет болот эмеспи? Адамдын мээси дагы ошондой нейросеттерден турат да. Анан биз көбүнчө баягы дебатты жайылтууда же болбосо ар тараптуу изилдөөнүгө, ошол эле мындай критикалык ой жүгүртүүнү мындай жогорулатууга максат коюп ошол нерсеге умтулабыз да. Анан
Бул нерсени колдонуу жаман деп айта албайм азыркы учурда, себеби критикалык мындай коркунучтар акырындык менен көрүнүп жатат, бирок эмне бизге канчалык деңгээлде жакындап атат биле албайбыз да. Баягы мисалы бирөөгө сен колдонбо деген дагы туура эмес да, себеби замандын өнүгүүсү ошол нерсени талап кылат да. Бирок жеке жашоомдо мен көп колдонбойм. Бек мырза, биздин мектептер же болбосо биздин жогорку окуу жайлар ошол жасалма интеллект боюнча өзүнчө багыт берип студенттерди келечекте ошол жасалма интеллект тармагында иштей турган адистерди даярдоо боюнча кандай иштерди алып барууда? Адистердин мүмкүн болушунча колунан келген деңгээлде колдонуп атат. Өзгөчө мына мектеп мугалимдери азыркы учурда жыл мугалимине катышып атат. Ошолор мындай массалык түрдө колдонууга өттү. Жогорку окуу жайларда эле мындай окутуучулар өздөрүнүн деңгээлине жараша изденип ар кандай окуу курстарды окуп атат. Мисалы санарип мугалим жана башка деген окуу курстар чыгып, ошол эле сертификаттарды берип, мына жалпы мугалимдер өздөрүн мындай замандын агымына дал келүү максатында изденип баштады жана жашоо турмушунда күнүмдүк ишмердүүлүгүндө колдонуп атат. Мисалы үчүн мен деле өзүм деле колдонуп көрдүм. Көп мугалимдер колдонуп жүрөт. Мисалы үчүн гамма, презо деген тиркемелер бар. Ошолор аркылуу мисалы үчүн презентацияларды жасайт да. Бирок бул жерде эле бир маселе болот экен. Англис тилин мыкты өзгөртүш керек экен. Англис тилин мыкты билгендерде мүмкүнчүлүк кеңири болот экен. Жогоруда агай айтып кеткендей, кыргыз тилинде мындай берет экен, бирок баягы мындай чаржайт болуп калат экен да. Аны кайра бул жерде дагы аны кабыл алган адам кайра ирет деп жөнгө салыш керек экен да. Бул жерде эле ой чабыттын, ой жүгүтүн кенен болушу маанилүү болот экен. Мисалы үчүн мен деле ошол гамма, презо деген тиркемелер аркылуу ошол презентацияларды жасатып көрдүм. Алар негизги өзөгүн гана берип коет экен, бирок дагы деле бул жерде мындай адистин мыктылыгына, өзүнүн билим деңгээлинин күчтүүлүгүнө келип такылат да. Мисалы үчүн негизги өзөгүн берип койсо, бирок аны окуучуларга чечмелеп кеңири айтып берген кайра эле ошол адамдын өзүнүн ички жан дүйнөсүнүн билимин күчтүүлүгүнө келип такылат экен кайра. Баары бир адам баласынын мээсине, адам баласынын туюмуна, адам баласынын өзүнүн билим деңгээлине такала турбайбы? Анткени канчалык деңгээлде жасалма интеллект боюнча маалыматтарды мугалимдер үйрөнүп, ал жөнүндө иштөөнү жакшы өздөштүргөн күндө дагы ошол эле нерсени өзүнүн окуучуларына жеткирүү канчалык деңгээлде болот деген дагы суроо болот экен. Ал жерде да жеткирүүнүн дагы өзүнүн формуласы бар да, өздөрү ал жагын дагы изилдеп көрүш керек экен негизи. Бек мырза, бизде студенттер бар. Негизи азыркы күндө студенттер технология өнүккөн сайын алар менен кошо өнүгө баштады деп айтсам болот. Чынында элечи. Анан атайын азыр менин жанымда Ахмет мырза турат. Ахмет Арабаев атындагы университеттин студенти, мына ушул технология жаатында жүрөт. Негизи эле сиздердин университетте мына ушул жасалма интеллект боюнча канчалык деңгээлде билим берүү сапаты жакшы, сизди канааттандырабы негизи? Саламатсыздарбы? Биздин окуу жайда бул жасалма интеллект боюнча кээ бир предметтерде үйрөтөт. Бул жакта окуучулар дагы муну колдонууда, мисалы өзүнүн студенттик өз алдынча ишинде же болбосо дипломкасында колдонушат, дипломный иштеринде. Ачыгын айтканда бул университетте канааттандырарлык бере турган мугалимдер бар. Бар. Демек аз санда, э? Аз санда. Мынакей көрдүңүздөр, негизи эле бул жасалма интеллект биз үчүн жаңылык же болбосо биз үчүн азыркы учурда абдан маанилүү деп дагы айткандан алысмын да. Анткени бул нерсени көпчүлүк адамдар али колдонуп ала элек, чынын айткандачы. Анан Адил мырза, негизи чынын азыр Бийик мырза айткандай, эгерде сен англис тилин мыкты билсең, ошо Американын же болбосо ошо Европа жакта программаланган же болбосо жогорку деңгээлдеги жасалма интеллекттерди колдонуп, анын мүмкүнчүлүктөрүн өзүңө пайда катары колдонсоң боло турган деңгээлде да, кыргыз тилинде азыркы күндө мына ошол жасалма интеллекттер канча пайызга колдонулат, сиз билесизби ошол боюнча? Кыргыз тилинде канча пайыз колдонулат деп айтканда, биз негизи ошол акыркы бир тенденция бар. Акыркы учурда ошол жаңы чыккан LLM-дер болсо кыргызча жакшыраак сүйлөп башташты. Анын бир мисалы катары алсак, Anthropic'тен Claude деген бар. Claude 3 деген ошол кыргызча кадимкидей жакшы сүйлөйт. Биз абдан таң калдык, себеби биз Кыргызстандан негизи ошол какыл айды жасап атканда биз кыргызча маалыматтын баарын чогултуп алганбыз өзгөчө.
Ошон биз өзүнчө бир тил корпусу деп ачып алганбыз. Өзүнчө бир корпус языка деп коет. Аны ачып көргөндө дагы, бирок Акылай менен Клод менен сүйлөшкөндө ал керек болсо, мисалы биз болотко керде мисалы кыргызча, орусча сүйлөшүп кеткенде биз орус сөздөрүн кыргызчалашып кетебиз. Кыргызча сөздөрүн орусчалашып кетебиз. Клод дагы ал ошондой да сүйлөп келет экен да, мисалычы ал деген ошол кадатта бир башка сөздү алып туруп, анан кыргызчалаштырыпты деп. Жасап кеткенде жайы бар экен да. Биз да андан таң калдык, анан биз азыркы учурда билбейбиз ал кантип жасалган, себеби биз эмне негизги архитектурасын билебиз, бирок ал кандай мондай маалыматтар кандай ага даярдалган. Алар балким кыргызчаны алышкан, балким интернеттен бул англисче эле маалыматты алып туруп, аны кыргызчага которушкан, анан берген дегендей айтып кетсек болот, мындай синтетикалык маалымат деп айтсак. Ошон үчүн мындай айтып кеткенде кыргызчасы жакшы өнүгүп атат акыркы учурдачы. Биз дагы аракет кылып атабыз, себеби мынтип айтып кетип, акылайды жасап, ошол багыттарда көп жумуш жасалып атат азыркы учурда. Акыркы учурда билесиздер, тил комиссиясынан дагы багыт келген, ошо Кыргызстан боюнча эмне ошол кыргызча маалымат чогултуу китептерден, себеби бизде азыркы учурда ачык маалыматтардан кыргыздардан бул негизги бул жаңылыктар. Кээ бир жаңылыктар, кээ бир кандайдыр бир эмне деп койчу эле статьялар жөн эле кыргызчачы. Жасалма интеллект үйрөтүп жатканда эгерде кайсыл маалымат көп болсо, ошол маалыматты жакшы билет, анан эгерде мисалы ага китептерди бербесең, ал китептердин мындай мазмунун айтып бере албайт да. Анан акыркы учурда биз жасаган көрсөңүздөр керек, бизде Улутсофт деген дагы компания бар. Алар ошол өздөрүнүн бир дагы бир кандайдыр бир багытта жасалма интеллект жасап чыгышкан. Ошол бир жаңылыктардын негизинде көп үйрөнгөн да. Ошол себептен андан сурасаң, ал көбүнчө ошол жаңылыктар тарабынан айтып берет да кадимкидейчи. Бирок телекке каршы бул китеп жактарын жакшы айта албайт да, себеби китептерди ал көргөн эмес. Демек азыркы күндө биздин ошол жасалма интеллект тармагында иштеп аткан адистер адабият тармагында деп коелу, китептер боюнча илим тармагында көбүрөөк маалыматтарды кыргыз тилинде жайгаштырганга аракет кылыш керек экен демек э азыркы күндө. Аракет кылыш керек, бирок бул жерде дагы башка бир маселеси бар. Бул деген интеллектуалдык укугу. Себеби биз китепти деген автордун мындай уруксаты жок ала албайбыз. Ошол жактан бизге кандайдыр бир тоскоолдук болуп жатат да азырчы, себеби биз барып китепканалар менен сүйлөшкөнбүз, барып башка бир басмаканалар менен сүйлөшкөнбүз. Аларга сүйлөшүп келсек, алар баары айтышат, бизде маалымат бар, бизде кыргызча китептер бар, бирок биз аны бере албайбыз, себеби эгерде уруксаты жок берсек, бизди соттоп ийет депчи. Ошол эле бир гана кандайдыр бир тоскоолдук болбосо, эгерде ошону мамлекет деңгээлинен чечсе кадимкидей, бизде айтып кетчүдөй жасалма интеллект кыргызча абдан бат сүйлөйт. Демек авторлор дагы биргелешип сиздер менен иштешкенге даяр болуш керек экен. Анткени чынында эле ошол китептерди жазган илимий изилдөөлөрдү, макалаларды, статьялардын баарын жакшылап кыргыз тилинде жазып өздөштүрүп элге жеткирген алар үчүн деле пайдалуу да негизичи. Анткени ооба китепти сатып алып окуйт, ал автор үчүн чоң каражат алып келет. Бирок ошол эле учурда электрондук китептер аркылуу дагы ошол автордук укугунан пайдаланса болот деп мен ойлойм да, ар бир программа боюнча. Туура айтамбы же бул туура? Туура, эң туура. Негизи булар авторлорго дагы булар негизи көп ошол каражат жактан эле карап жатышат негизичи. Анан көп мындай тилди өнүктүрүү боюнча көп жакшы караштырбай эле да тилекке каршы. Бул жерде айтып кетчүдөй, мисалы акыркы жылдары ошол Японияда бир мыйзам алынды. Ал мыйзамы боюнча мисалы жасалма интеллект азыр Японияда жакшы өнүккөн эмес да, мындай карасак кандайдыр бир карама каршылыш да. Япония абдан техникалык жактан өнүккөн, бирок жасалма интеллект жакшы өнүккөн эмес чын айткандачы. Ошол себептен Японияда мисалы мамлекети бир мыйзам чыгарды. Бул мыйзам боюнча жасалма интеллектти өнүктүрүш үчүн японча тилинде каалаган маалыматты колдонсо болот, анын эч кандай автордук укугун мындай сактоо деген сөз жок да. Эгерде жасалма интеллект жасайм десең, ар бир маалыматты японча алып кадимкидей колдоно бер деген сөз да. Эч ким аларды, мисалы авторду эч ким соттолбайт. Бул айтып кетчүдөй, мен оюмча бул бир алдыңкы бир 5 жылдын ичинде чоң бир түпкү берет да жасалма интеллект өнүгүшүнө японча тилиндечи. Себеби анан чын айтып кеткенде ооба азыр чын эле бул англисче жакшы билет, себеби дүйнөдө маалымат бир 80% бул англисче маалымат. Анан дагы айтып кеткендей жасалма интеллекттер ошол именно LLM жасалма интеллекттери булар англисче ойлонот. Булар түшүнүш керек да.
Ооба, албетте, Умар Мырза, бул боюнча сиздин оюңуз кандай? Негизи жасалма интеллекттин өнүгүшүнө салым кылыш үчүн албетте авторлор маалыматтар толу менен берилип туруш керек деп азыр Япониянын мыйзамында салыштырып атат. Сиздин оюңуз кандай бул боюнча? Негизи бул боюнча мисалы баарыңар билсеңер керек, белгилүү бир сайттарга кирип атканда сиз компьютер эмессизби деген атайын бизге неме чыгат да, мына иконка чыгат дагы, биз аны басып чыгабыз. Мен программанын атын унутуп атам. Ал баягы сайттар мындай өзүн өзүн коргош үчүн бул нерселер жасалып чыккан да. Анан 2000-чи жылдардан баштап нейросеть же болбосо ошол компьютер күчтөнүп баштагандагы алар башында мисалы азыр көрүп аткан светофорду басыңыз, велосипедди тандаңыз деп туруп атпайбы? Жок, мурун андай эмес, баягы сан менен неме мындайча айтканда баягы цифра менен бар болчу да. Анан кийин баягы аны бир убакта мындайча айтканда ошондой жасалма интеллект ошол убактагы кадимкидей взломать эте баштаган да, ошол нерседе кирип кете баштаган да сайткачы. Анан ал жакта мурун эме кылып чыгышкан да, мисалы New York Times'дагы мурунку жазылып чыккан мурунку китептердин статьяларындагы мындай жакшы көрүнбөй калган жерлерди ошол атайын жасап чыгып башташкан да, эки иконка кылышып биринчисинде сандар жазышса, экинчисинде ошол мындай гезиттин учундагы мисалы салам деген сөздүн аасы мындай кичине жакшы жазылбай калган эски гезиттерден алынган маалыматтарды кое башташкан да. Ошол учурда жасалма интеллект бул нерсени баягы бузуп кириш үчүн мен жакында гана ушул немени статьяны окуп чыктым. Бул жакта канча бир күндүн ичинде дүйнөдөгү бар болгон маалыматтарды ал өзүнө алып чыккан да, интернеттеги бар болгон журналдардагы маалыматтарды, башка маалыматтарды алып өзүнө камтып алган дагы, ал нерселер акырындык менен бул нерсени уже баягы башка бир форматка өткөрүш үчүн анан азыркы көрүп аткан биздин светофор, ошол велосипедтер келип чыккан экен да. Демек менин оюмча баягы кыргыз тили аябаганда бүгүнкү күндө мындай тенденцияда болуп атпайбы, кыргыз тилин өнүктүрөлү, кыргыз тили жоголуп баратат депчи. Менин оюмча мисалы бул жасалма интеллект сөздөрдү мындайча айтканда математикалык код катары өзүнө кабыл алат дагы, аны баягы бардык нерсеге ошол код менен жооп берет да өзү негизиненчи. Менин оюмча негизи бул нерсеге уруксат берүү аябаганда жакшы да, анткени бүгүнкү күндө баарыбыз нааразыбыз эмнегедир кыргыз тили өнүкпөй атат деген нерсеге, бирок баягы кыргыз тилинин өнүгүүсү үчүн салым кошууга мындай эч ким мындай эмнегедир мындай баардыгы мындай биригип ошол нерсеге салым кошкусу келбей аткандай көрүнүштөр бар болуп атат да. Себеби мисалы акыркы убакта эле өзүңөр байкасаңар Бишкекте инфраструктура өнүгүүсү менен мисалы жөнөкөй эле мисалы баардык компаниянын аттары латиницадан кириллицага өткөрүлүп калды. Эң биринчи мисалы солдон оңду көздөй окуйт эмеспизби, эң биринчи кыргызча нерселер коюла баштады да, мамлекет тарабынан баягы кыргыз тилин өнүктүрүүгө салым кошулуп атат да. Менин оюмча баягы мисалы эски китептер бар эмеспи, мисалы Чыңгыз Айтматовдун, башка бир адамдардынчы, бул китептердеги маалыматтар менимче кирүүсү баягы туура эле нерселер катары кабыл алам да, анткени кыргыз тили мындан ары баягы жаңы бир багытта өнүгүүсүн пайда кылышыбыз керек да. Себеби башка мындай замандын талабына жараша өнүктүрүш үчүн бул нерселерге уруксат берүү менимче туура деп ойлойм. Зарыл маселе э бул демек э. Сиз Адил мырзаны колдойсуз негизи эле бул боюнча чынында эле. Бийик мырза, мугалим катары мына ушул жасалма интеллектти биз окууда, үйдө, маалымат издөөдө, кандайдыр бир креативдүү нерселерди жасоодо аябагандай көп колдонуп жүрүп, бир күн ушунчалык деңгээлде адам баласы жалкоо болуп кетпейби? Сиздин оюңуз кандай бул боюнча? Ыктымалдуулугу жогору. Анткени биринчиден эле академиялык чынчылдык болуш керек да, адам акысы деген бар да. Бул жасалма интеллект нейросеть болгондай адамдардын пикирлерин баарын чогултуп эле анан биз жазганда ошолордун баарын топтоп берип коет да маалыматтычы. Анан ошого мисалы үчүн жөнөкөй мисалы жасалма интеллект бул 1956 жылдардан бери эле негизи пайда болуп келатат да. Бирок ошол эле учурда биз мындай Дүйшөн Шамасов деген агайым айткандай, биз англис тилинен которулган китептерди окуп жүргөн кезде биз дагы деле дүйнөнүн артынан кууп жүрөбүз деп атат да. Демек биз азыр массалык түрдө англис тилин жакшы өздөштүрсөк, илим тил атпайбы, анда биз жасалма интеллектти мындай батыраак өздөштүрүп кетебиз да, туура багытта. Бирок мен мугалим катары жөнөкөй мисалы презентация жасап коем, менде издену калат да, анткени мен даярдап койдум дагы, быйыл колдоном, эмки жылда эле колдоно берем, кийинки жылда эле колдоно берем да, ошончо оңой кылып коет. Издениш үчүн менимче жасалма интеллектти көп мындай сүңгүп кире бербеш керек.
Бирок психология да ушундай экенбиз, адам баласы өздөрү билбеген нерсени билүүгө кызыгып, ошону мындай тренд катары көтөрө берет экен да. Ошого мындай ага өтө деле сүңгүп кирип кетишин кажет жок. Бирок ошол эле учурда окуучулар же студенттер же жана башка биз деле мугалимдер деле жасалма интеллекттин жардамы менен бир кандай материалдар дайындасак, академиялык чынчылдык катары ушул нерсени айтып коюш керек да, бул жасалма интеллекттин негизинде мындай даярдалды депчи. Анан китептер маселеси боюнча дагы мындай кыргыз тилин өнүктүрүү үчүн ооба киргизиш керек, бирок ал жакта акындардын бир нече жылдык изденүүлөрүн эске алыш керек, анткени алар дагы баягы эмгек кылып жазды да анычы, жана ал нерсе өздөрүн үзүрүн кайтарыш керек да. Анан окуучуларга берер кеңешим, изденгиле, соц тармактарга киргенде дагы пайдалуу нерселерди көргүлө, анткени алгоритм ушундай, силер жасалма интеллекттен пайдалуу нерселерди көрсөңөр, соц тармактар, TikTok жана башка деле ошо силер изденген нерселерди берип баштайт да. Эгерде илимге, китепке байланышкан нерселерди көрүп, ошого лайк жакты белгисин басып, комментарий жазсак, анда ошол Instagram, TikTok деле бизге ошол пайдалуу нерселерди чыгарып берип турат да. А биз жок, жеңил ойлуу жана башка мындай бир материалдарды көрсөк, ошого ылайыктуу нерселерди берип баштайт. Ошого окуучуларга берер кеңешим, эмне үчүн жасалма интеллектти колдонуу керектигин максатыңарды, миссияңарды аныктап алсаңар биринчи, анда туура багытта колдоносуңар деп кеңеш берем. Жакшы, Бийик мырза, бизде аудитория бар. Негизи эле ушул жерде азыр бизде тармакта окуп аткандар көпчүлүгү, мына ушул IT тармагында, программалоо тармагында, IT тармагында, жаңы технологиялар тармагында окуп аткан студенттер. Мен сиздерден жасалма интеллект боюнча ой пикир угайын деп атам да. Бул бизге, биздин жашоого, биз үчүн канчалык деңгээлде зарыл? Саламатсыздарбы? Учурда мен жасалма интеллектти активдүү колдонуп жаткан кезим. Себеби бизде деген окуу программада деген маалыматтарды бат-бат берүүнү талап кылат. IT багытына дагы, же болбосо кандайдыр бир программа түзүүдө, сайт түзүүдө жасалма интеллектти сөзсүз түрдө колдонобуз. Өзүбүздүн күнүмдүк жашообузда дагы, мен өзүм SMM маджиси болгондуктан дагы, ар бир строкага дагы кандай план тартыш керек, кандай видео кылыш керек, кандай контент жаратыш керек, ошонун баардыгын жасалма интеллект аркылуу алабыз. Жана ошондой эле логотиптерди, сүрөттөрдү дагы жасалма интеллекттин жардамы менен жакшыртып, качествосун жакшыртып, ошол аркылуу мен видеону дагы разработка кылып, мындай мыкты деңгээлге чыгара алам да. Менде мындай суроо пайда болот, себеби бул мен азыр буну жасалма интеллекттин жардамы менен кылып атсам, убакыттын өнүгүшү менен буну жасалма интеллект өзү жасап калышы мүмкүн да. Ошондой учурда адамдар деген да жумушсуз калып, профессиялар жоголууга дуушар болобу деген ой келе берет. Ошого сиздер кандай карайсыздар? Жакшы суроо. Адил мырзадан баштайлы. Кантип айтсам, бул негизи ошол прогресстин кандайдыр бир мындай бир тескери бир таасири. Негизи прогрессте дайыма келгенде бир жакта жумуш жоголот, бир жакта жумуш пайда болот. Айтып кетчү деп, буга мисал катары алып кетсек, мурун деген адамдар негизи колго тикчү да. Андан кийин могул атайын машинкалар пайда болгондон кийин адамдар негизи колго тиккен адамдар машинкага колдонуп, ошол эле жасалган буюмдар арзандап кеткен. Арзандап анан адамдар өзүнө алып башташкан да. Бул негизи ошол прогресстин бир түрү да. Жумушсуздук менин оюмча пайда болот, себеби жасалма интеллект бул бир гана могул интеллектуалдык жактан гана автоматизация эмес, бул кандайдыр бир оор жумушту да автоматизациялап калат да. Ошол себептен менин оюмча биз негизи адам баласы өзү эле абдан бат өздөштүрөт, адаптация болот. Анан биз эгерде прогрессти өнүктүрөбүз десек, анда биз бул учурда ооба бир жерден жоготобуз, бирок экинчи жерден алып кетебиз деген ой да. Анан мисалы бияктан дагы менин оюмча тоскоол жасалма интеллектке кылбаш керек, себеби билесиздер, автоунаалар жаңы эле пайда болуп баштаганда, мотор менен жүрүп өткөн автоунаалар жаңы эле пайда болуп баштаганда адамдар ал кезде ат арба колдончу. Башында колдонуп башташканда негизи адамдар баары коркуп, ошол кезде Англияда ошо 1870-90 жылдары мыйзам чыккан да, эмнени автоунаалардын тыюу салынат. Булар деген акырын жүрүш керек, булар деген алдында бир адам деген от менен чуркаш керек, бул алдыда автоунаа келип атат депчи. Эгерде балким ошол кезде мыйзам деңгээлинде токтотпосок, балким азыр машина автоунаалар бизди учуп жүрмөк. Ошондой ой э. Бийик мырза, сиз кандай ой пикирдесиз бул боюнча? Биринчиси, жогоруда айтып кеттиңиз, кайсыл тармакта актуалдуу болуш керек депчи. Менин жеке көз карашымда бүгүнкү күнү Кыргызстанда бул аскер тармагында, абадан коргонуу күч түзүмдөрү тармагында менимче ушул жасалма интеллектти мындай жогорку чеберчиликте колдонууну өздөштүрүү керек деп ойлойм да. Анткени
Мурун адам баласы учуучу болсо, бүгүнкү күнү дрондор учуп алды дегендей, ошого ушул тармактар аябай бүгүнкү күнү мыкты өздөштүрүп чыгышы керек деп ойлойм. Анан экинчи бул эжеке жаткандай, ооба, мисалы мен азыр жумушка адистерди алам, кабыл алам. Видеограф, мобилограф, SMM адистеринчи. Бирок ошолор менен сүйлөшүп отурганда эле мындай ой чабытка келип, дагы да ошого такылат да. Анткени өзү да айтып атат, мисалы үчүн Маруф деген тиркеме бар, ошол жерден бизнес пландарды жазсаң, сага түзүп берип коет да. Ошол сыяктуу эле жанагы видеографтар эле мобилографтар деле алар өздөрү бузуп жазат, алар дайындап берип койгон нерсени эле анан мындай эмгек айлантып атат да. Тагыраагы келечекте баягы кайра эле ошол мындай мыкты адистин ээси болсоң сен мындай кор болбойсуң да. Жөнөкөй мисалы кайсыл кесиптер жок болуп кетиши мүмкүн деген кооптонуу бар да коомдо. Эгерде мектеп окуучусун алалы, биринчи класстын баласын чуркап барат, чалынып кулап кетсе анын жанында жасалма интеллект турбайт да, анын жанында ошол маңдайынан сылап көз жашын арчып эжеи агайы турат да. Демек келечекте бул мугалимдерге бул кесип жоголуп кетишине мындай тоскоол чара албайт. Психологдорго жасалма интеллект көп тоскоол кыла албайт деп ойлойм, анткени бул жерде дагы да сүйлөшүү керек да, аны сүйлөшүү керек. Жасалма интеллектке өзүңдүн ички сезимдериң, көйгөйүң жазсаң, ооба, ал негизги нерсесин айтып коет, бирок сүйлөшүү учурунда ошол мугалим, психологдор деле анын эмоциясын карап, маңдайларынын көздөрүн бырышканынан байкап, ага туура кеңеш берүүгө дагы деле адамдын баягы муктаждыгы керек болот да. Демек мугалимдик, психология, сот тармагы, милиция, прокурор тармактары мындай актуалдуулугун жоготпойт деп ойлойм да. Бирок калган кесиптерде демек күдүк бар, э, жоголуп кетиши мүмкүн. Анын ордуна бирок азыр сиздер айтып аткандай эле SMM-шик, мобилографтар, булар жаңы пайда болгон кесиптер да сиздин келгендичи. Ошол сыяктуу эле дагы башка жаңы кесиптер пайда болушу мүмкүн экен. Алар жоголот, ордуна башка актуалдуу кесиптер деп коюп мисалы пайда болот. Жумуш кыскаруусун алып келиши мүмкүн. Мурун деле баягы саанчы жеңелер болгон да, бирок кийин атайын аппараттын жардамы менен сүт өндүрүлүп калды. Ошол сыяктуу эле мисалы токен тармагында мындай автоматташтырылган системалар өзүнүн актуалдугун бериши мүмкүн. Көптөгөн жерлерде жумушсуздукка алып келет деп ойлойм. Умар мырза, сиздин оюңуз боюнча негизи жумушсуздукка алып келет. Бул турган сөз. Азыр эле өзүнүн таасирин тийгизе баштады. Негизи автоматташтыруу, технологиялардан өнүктүрүү, завод фабрикалардагы адамдын саны биртөө эле кыскарып атат. Келечекте бул нерсеге түшүп калбаш үчүн ошо кыскарууга же кайсы кесиптер актуалдуу болот деп ойлойсуз, сиз оюңузчу? Менин оюмча, мисалы бардык нерсени ИИИ же болбосо мындайча айтканда жасалма интеллект алмаштырып кетүү мүмкүнчүлүгү бар, мисалы айтып атпайбы? Мугалимдерди алмаш, жок, мугалимдерди бүгүнкү күндө уже алмаштырып атат да, анткени интернет мугалимдери чыгып атат. Мисалы бүгүнкү күндө мугалимдерди дагы да андан жакшыраак мугалим мындайча айтканда чыгып калат да, анткени бүгүнкү күндө өзүңөр байкасаңар бир прототипти түзүп коюп туруп, ошол прототипте ал прототип өзү жасалма интеллектти эч ким башкара албайт да. Тилекке каршы бул баягы айтып атпайбы, мисалы бул жакка айтып атпайбы, мисалы машина чыкканда адамдар корккон депчи. Ооба, машина чыкканда адамдар корккон, бирок ал учурда баягы машинаны бир адам башкаруучу болуп калган да. Мисалы бирок бүгүнкү күндө майда майда негизи жасалма интеллект үчкө бөлүнөт да, баштапкы, ортоңку, анан супер болупчу. Бүгүнкү күндө биз баягы ортоңку мындай жалпы нерсе менен колдонуп атабыз да. Мисалы ChatGPT эң негизги көзгө көрүнүп аткан, дүйнөнү басып аткан нерселер бул жалпы интеллект да. Мындайча айтканда орточо интеллект менен бизге мондай сүйлөшүп атат, мындай ойлорун айтып атат, бизди мондай успокоение кылып атат. Мисалы биз психологдун жардамына бүгүнкү күндө Кыргызстанда муктаж болбой атсак, бирок бүгүнкү күндө дүйнө жүзүнүн баардыгында психологдордун ордун, мисалы психологдор өздөрү кармап калды деген сөз эмес да, алардын ордун мындай жасалма интеллект андан да жакшыраак басып калып атат да. Мен бир нерсеге кошула албайм, эме өзөгүн гана берет деп атпайбы? Өзөгүн гана бербейт. Канчалык биз кодду же болбосо маселени жөнөкөйлөткөн сайын жасалма интеллект ошончолук мындай так бергенге жөндөмдүү да. Мындайча айтканда, мисалы мен жасалма интеллектке барып, мисалы мага жаратылыш тууралуу мисалы презентация жасап берчи десем, ал ар кандай багыттагы жаратылышты жасап берет да. Бирок мен мисалы токен тармагындагы металлургдун иштеп аткан жумушун же болбосо анын жумушун мага жазып берчи десең, ал ошончолук так маалыматты жазып берүүгө мүмкүнчүлүгү бар да. Менин оюмча келечекте же болбосо мындан ары кайсыл кесиптер
мындайча айтканда актуалдуу болот дей турган болчу болсо, менин оюмча мисалы бардыгыбыз баягы жасалма интеллекттин өнүгүүсү менен бүгүнкү күндө экология дагы бузулуп аткандыгын эч ким баягы мындай четке какпай эле жер жүзү кайсы бир убакытка барып ресурстардын мондай талашына алып келет экендиги белгилүү эле нерсе да. Анткени бүгүнкү күндө бардык ресурстар мындайча айтканда мындай кол жетимдүү нерсе, бирок мисалы Кыргызстан аябагандай жетип сүйүнүп атпайсызбы, бирок Африка бар, мисалы ЮАР бар, ошол эле мындай ушунчалык баягы мындай ресурстар жетпей адамдар ачкачылыкта өлүп аткан, же болбосо ачкачылык болуп атканча, кийинчерээк менин оюмча баягы бай өлкөлөр, бай адамдар баягы Валли мультфильмин көргөн эмеспизби, ошол сыяктуу мисалы ошол нерсеге көтөрүлүп кетүү ыктымалдуулугу менин оюмча бар да. Ошол учурда баягы адамдарга бир эле нерсени сактап калуу, бул менин оюмча баягы креативдүү кесиптерди жаратуу, креативдүүлүккө умтулуу гана сактап калбаса, баягы адамдагы эң мындайча айтканда менин оюмча мындай навык деп коебу, мындай жөндөм, бул мындай окуп ошол учурдагы учурга мындай адаптация боло билүү да менин оюмча. Анткени мисалы бүгүнкү мисалы мен өзүм менеджмент багытында окуйм, бизнес тармагында. Бүгүнкү күндө бизнести байкебиз айтып аткандагыдай автоматизация чындыгында аябагандай күчтүү болуп атат да. Мисалы чоң бизнестер уже баягы майда жумушчулардын ордуна мисалы ошол эле системниктердин ордуна, ошол эле мындай неме жазгандардын ордуна мисалы алдыда статистика жазып ошолордун ордуна мисалы жасалма интеллектти колдоно баштадык да чындыгында. А бирок именно менин оюмча мисалы келечекте мен баягы ошол замандын талабына жараша окуп үйрөнүп өзүмдүн кесибимди мындай жөндөмдү мындай өзүмө калып алсам, мындай то есть мындай ар бир кесип мындай өмүр бою сакталып калат деген ишенимде эмесмин. Демек ар бир адам ошол өзүнүн заманына жараша технологиянын өнүгүүсү менен жасалма интеллекттин деңгээлинде өзү дагы өнүгүп ошого батыраак адаптация болуш, бул зарыл нерсе экен. Бизде башка студенттер бар, ой пикирлер бар экен, келиңиздер угалы. Жогоруда агайларыбыз айтып кетти, бул жакта нейросет бул адамдардын кесиптерди кыскартпайт депчи. Бул жакта мисалы азыркы учурда көрүп жатабыз, бул милициялар камера коюлду да. Камера коюлду, мисалы штрафтар жанындай нейросет аркылуу эле техника аркылуу келет да. Мисалы банк күндө колдонуп жаткан банкоматтар бар, тигил жакта банкта иштегендердин санын кыскартып жатат дешет. Ал жакта мисалы биз акча чыгарыш үчүн банкка барбай банкоматтан эле чыгарып аткан учурлар болуп жатат. Мисалы нейросетте биз деген азыр жөн эле оюбузду айтсак, ошо оюбузга карап бизге ылайыктап мисалы чыгарма жазып берет. Мисалы ар кимдин ой пикирин алып туруп ыр жазып бериши мүмкүн, же болбосо оюбузга карап мисалы сүрөт чыгарып берет деп атат да. Анан мисалы сиздер айтып кеттиңиздер, биз азыркы жаштарга муну мисалы ChatGPT-ни жасалма интеллектти үйрөтүшүбүз керек депчи. Анан бирок элдин критикалык көз карашына алганда мисалы мунун зыяндуу тармактары көп деген ой пикирлер айтылат да. Анан сиздерге суроо, бул азыркы жаштар азыркы учурда бул нейросетке жасалма интеллектке көз каранды болуп калышы мүмкүнбү? Ооба, албетте, бул айдан ачык нерсе да, көз каранды болуп калат экен. Адам негизи эле баардык нерседен көз каранды да. Мисалы бүгүнкү күндө эч бир адам эч кандай абсолюттук эркиндикте жашабайт да. Анткени мисалы биз бир нерсеге көз каранды, мисалы ата энеге, көңүл бурууга, досторго. Мисалы жөнөкөй гана адам социумда бир орду болот, ал социумда өзүнүн ордун мындайча айтканда ал өзүн кармап туруш үчүн адамдар мындай внимание деп коет эмеспи, ошол нерсеге дайыма муктаж болуп турат да. Мени башка бир адам караса, мени менен бирөө келип сүйлөшсө дегенчи. Көрүңүздөрбү, бул нерселердин баардыгы адамдар баягы мындай ал нерселерди алмаштыра туруучу нейросеттер пайда боло баштады да. Мисалы мисалы Яндекстеги Яндекс пайда болуп атат, ошол эле ChatGPT мисалы адам уже бул убакта көрүп атасыңарбы, мындай адам адам менен эмес башка бир нейросет менен сүйлөшүп атат да. Демек бул айдан ачык эле нерсе да, эртең барып адамдар социопат болуп калат экендиги, эч ким менен сүйлөшпөй калат экендиги. Мисалы адамдардын негизги муктаждыктары, же болбосо бир нерсени айтканда мындайча айтканда злость деп коет эмеспи адамдардачы. Адамдар баягы онлайн нерселерге сүйлөшүп сүйлөшүп отуруп, менин оюмча баягы адамдар мындай башка бирөөдөн жинин чыгарганга мындай склонный болуп калат да ошол нерсегечи. Психологиялык жактан дагы бул чоң таасирин берет экен. Кийинки ой пикирлерди угалы. Саламатсыздарбы, менин атым Улкан.
Азыр техника өнүккөн заман. Ушундай тем менен кетсе, Кыргызстандын келечегин кандай элестете аласыздар? Бизге азыркы учурда биз кандай бир дүйнөнү колап жетейин деген ойдобуз да. Себеби азыр карап көрсөк, ошол эле уюлдук телефондордо биз мисалы онлайн банкинг менен колдонобуз. М-банк сыяктуу, мисалы баарыбыз билгендей элечи. Аяктан жеңил акчаны бир өзгө которот, кадимкидей бир нерсени төлөйсүңөр, сизге кандай бир муктаждык физикалык түрдө акчаны көтөрүү муктаждыгы жок. Бирок бул качан пайда болду? Бизде акыркы бир 2-3 жыл пайда болду. Айтып кетчүдөй, бул Европа менен Америкада бул 10 жыл, 15 жыл мурун эле пайда болгон нерселер. Биз азыркы учурда деген жаңы жаратуу эмес, биздики азыркы учурда ошол дүйнөдөгү жаңы багыттарды, жаңы техникалык багыттарды ошол өзүштүрүү. Ошону алып келип Кыргызстанда адаптациялоо да. Ошол негизги максат. Анан ойлоп кандай элестетесиз келечекте? Келечекте? Мен оюмча келечекте сиз айтканда мага бир аз айтыш оор, бирок бир нерсени точно айта алам да. Биз келечекте, келечек эмес, даже азыр эле биз азыркы учурда жасалма интеллект менен курчалашканбыз. Эч жака кете албайсыңар да. Азыр жасалма интеллект баардык жерде бар. Машинада айдайсыңар, машинада GPS иштейт. Жасалма интеллект менен тандап берет маршрутту. Телефон колдоносуңар, телефондогу камера сизди мисалы Face ID деп коет, киргизип атат телефонго. Жасалма интеллект ал дагы. Сиз болсо акча которуп атасызбы? Акчанын ошол кайсы жерден акча келатат, кайсы жерге түшөт, аны дагы жасалма интеллект текшерет. Күнүмдүк жашоодо күн сайын, саат сайын, секунд сайын адам жасалма интеллект менен байланыш болуп жатат. Байланыштуу. Бул биз бул нерседен качып эч жака кете албайбыз. Андан көрө өнүктүрүү маанилүүрөк. Бийик мырза, мен мугалим катары силерге берер кеңешим. Ар кандай кырдаалга даяр болуш керек. Өзгөчө жумшак көндүмдөр, катуу көндүмдөр деген түшүнүктөр бар да. Жашыл адаптар деп коет, жашыл көндүмдөр деп коет. Ошол нерселерди өзөштүрүлөт. Көбүрөөк жумшак көндүмдөр. Мисалы үчүн, ооба, жогоруда айтты, мисалы үчүн азыр видео көзөмөлдөр коюлуп, ошол эле тармакта милициялардын кыскаруусун алып келиши мүмкүн депчи. Ооба, бир нерсенин жоголуусу жаңы бир нерсенин пайда болуусуна себеп болот. Демек келечекте медиа, милиция тармактары түзүлөт. Ал бизде буга чейин түзүлүп калды. Жакын эле көргөнбүз жаңылыктардан улуттук коопсуздук кызматында кибер чабуулга каршы деп атайын бөлүмдөр түзүлдү. Демек келечекте бул жаңы кесиптердин пайда болуусуна шарт түзүлөт. Келечекте мен ойлойм бир 10-15 жылдан кийин балким биз учуучу машиналар менен жүрүп калышыбыз мүмкүн. Бизде балким ушул жерде туруп эле азыр биз мына бүгүнкү доордо эле Америкада иштеп атат айтып тармагында мисалы үчүн. Биз ойлобогон деңгээлге барып калышы мүмкүн. Ошого мүмкүн болушунча ар кайсы кырдаалга ылайыктап кетишүү үчүн жөндөмдөрдү, көндүмдөрдү, анан өнөрлөрдү үйрөнүңүздөр. Мисалы үчүн сиз канчалык деңгээлде мыкты жасалма интеллектти билген же айтишник болбоңуз, адам эмгегинен жаралган нерсе дайым актуалдуу болот. Жөнөкөй мисал мына бүгүнкү күнү кымбат баалуу мисалы үчүн кремдер бар да. Бирок ошол эле учурда туш кийиздер деп коет, илгери колго сайылган. Азыр бааларын көрсөк 20 миң, 30 миң сом тегерип атат да. Демек колго жасалган нерсе дайым актуалдуу болот. Бул өзүнүн актуалдуулугун жоготпойт деген ой эсе, эң туура. Кийинки пикир. Адилбек мен сизге суроо беришим керек болчу мындай. 2050 жылы сиз кантип элестетесиз мындай IT мындай. Жасалма интеллект кандай иштеп калат деп ойлойсуз? Менин оюмчачы, бул жерде 2050 жыл айтышор. Мисалы, эмне үчүн дегенде, биз мисалы билесиздер, ата арабадан автоунаага өтүш үчүн бизде 2000 жыл кеткен. Даже 2000 жылдан көп кетти да, анткени ата араба бул эң бир кандайдыр бир автоматизациянын бир түрү деп айтсак болот да. Ал эми ошол автоунаадан учактарга 200 жыл кетти да. 200 жыл эмес 100 жыл кетти да. Эми мындай карасак, бул логарифмикалык түрдө прогресстин өнүгүшү. Кандайдыр бир бул бизде геометрикалык прогрессия деп коет. Ошол тарапта өнүгүшү. 2050 жыл эмес, биз азыр мисалычы, мен жасалма интеллектте иштегениме 5 жылдан ашты. Мен иштеп баштаганда, даже 5 жыл, 6 жыл болду да. Мен иштеп баштаганда мындай LLM GPT деген бар болчу, бирок алар деген өтө мындай сүйлөшө алчу эмес да. Мисалы мен иштеп баштаганда GPT 2 деген бар болчу. Ал мак эң чоң жумуш дегенде бул бир китепти окуп, ошол китептен бир кичинекей мазмун чыгарып бере алчу эле. Бирок ал эч ким кереги жок болчу. Андай негизгичи.
Анан мен иштеп баштаганда мен ошол компьютердик мол көрүү зрениеде иштеп баштагам багытында. Анан бир аздан кийин эле 2021 жылы GPT 3.5 чыкканда дүйнө бир революция болуп кетти да. Өнүп кетти. Баары жасалма интеллект, баары LLM, баары Llama деп чыгарып башташты. Meta да, Facebook, Google да, Google да Gemini деп чыкты бир убакта. Бир убакта мисалы ушул өнүгүшү деген айтыш оор, себеби бул бир убакта бир кандайдыр бир илимий бир макалама чыгат. Ошо менен дүйнөнү дүңгүрөтүп кетет да. Ошол кандайдыр бир макаламанын бири ошол GPT-нин алдында жаткан трансформер деген бар. Бул ошол self-attention transformers механизм деп коет. Бул ошол жасалма интеллектти мындай бир ойлонуу түрүндө бура турган бир механизм. Ошол механизм 2015 жылы чыккан. Негизи 2050 жылды элестетүү бул бир тоолу кыйын. Анткени азыр мүнөт сайын, секунд сайын технология өнүгүп, адам баласы ошол нерсени жаттап калганга эмес, ошол нерседен кичинекей маалымат алганга жетишпей аткан учурда 2050 жылды элестетүү кыйын. Биг мырза эмне пикир? Ооба, 2050 жылга чейин жана келечекте мен ойлойм, демек бизде адамдардын көрүү зрениясы, көрүү жөндөмдөрү төмөндөйт деп ойлойм. Демек жеке ишкерлик кылгыңар келсе, анда ошол баягы көзөйнек сатуу жагын ойлонгула. Көздүн нурунун төмөндөшү, көрүүнүн төмөндөшү бул мына ушул акыркы телефондо көп отургандык, компьютерде көп отургандыктын деп ойлойсузбу же бул табияттан? Жок, бул таасир берет, себеби анткени онлайн учурунда, аралтан окутуу учурунда көптөгөн эй жагайлар биз кадимкидей көрдүк. Көрүү жөндөмдөрү кадимки төмөндөп, ден соолугуна зыян келгендери. Ал мугалимдер баатырлар чындыгындачы, бирок эч ким эске албайт аны. Демек азыртадан баштап көз доктур болуп окуганга аракет жасаш керек экен да. Умар мырза сындайбы? Жана айтып кет, ошол жерден оюм калтырды да, анан айтып атпайбы, мисалы автордук укук сакталыш керек да. Мисалы акындардын мисалы 200 жыл, 150 жыл жазган эмгектери эмне болот деп агайыбыз айтып кетпеди анан. Менде мындай суроо пайда болду да, мисалы заманбап технология өнүгүп атат. Анан мисалы биз ал мисалы бар болгон нерселерди киргизип калбасак, алардын кимге кереги бар деген менде суроо пайда болуп атат да. Мисалы жакшы Алымкул Осмоновдун ырлары бар, Медина Албаевдин, ошол эле мисалы Элмирбек Именалиевдин баягы заманбап акындарынанчы. Анан баягы биз мисалы аларды киргизбей турган болчу болсок, мисалы айтып атпайбы, мисалы автордук укук сакталыш керек депчи. Биз келечекте ал нерселерди жоготуп ийген көбүрөөк мындай ыктымалдуу эмеспи сиздин оюңузча? Китеп жазуу бир гана бул жазма акындардан турбайт да. Кеңири тармак бар. Ал жерден деген мындай жалпак, мындай кыска ойду карабаш керек деп ойлойм. Уруксат бергендер болот, анан уруксат бербегендер болот. Мисалы үчүн англис тилинде айтып атпайбы, көп бизде маалыматтар. Ал жакта деле мен ойлойм, кандайдыр аз эле бөлүгү да, аз эле бизнес башкаруу тармагына жазылган китептеринде эле ошо уруксат берген же бир реклама багытында чыгарып жүргөн инсандардын гана бир азыраак эле пайызы дүйнөсү боюнча болгон да. Көбүрөөк бөлүгү мындай өтө маанилүү маалыматтарды, өтө маанилүү багыттарды, маалыматтар китепте сакталып калган да. Демек китеп окуган адам бул батыраак өнүгөт. Түшүнүктүү. Негизи эле Умар мырза, чынында эле сиз айткан негизи туура. Эгерде биз ошону азыркы учурда буга чейинки бизге мурас кылып калтырып кеткен чоң-чоң алып жазуучулардын, алып акындардын көптөгөн чыгармаларын азыркы күндө киргизип калбасак, эртең ал актуалдуулугун жоготуп, өзү да жоголуп кетиши толук ыктымал. Бирок Бийик мырза айткан, автордук укукту сакташ үчүн илимий жактан изилдөөлөр дейли, медициналык жактан мына ушундай тармактарда мүмкүн кандайдыр бир деңгээлде автордук укуктар менен иштешүү зарылчылыгы бар болор деген ойдомун. Бизде дагы ой пикир бар, ошончоңуз сиздин суроо бериңиз, келиңиз. Жасалма интеллекттин кыргызчасын ойлоп табуу кимдин идеясы болду эле? Адил мырза сизге окшойт э, бул акыл ай боюнча окшойт. Бул биз деген негизи ой чогулуп келгенбиз. Бизде ошол The Kramer Project деген уксаңыз керек бир уюм бар. Биз ошол негизи IT багытында көп үйрөтөбүз, анан азыркы учурда ошо акыл ай менен иштейбиз, көп ошол LLM-дер менен иштейбиз. Биз бир убакта могул GPT 3.5 деген дүйнөгө чыкканда ал бир аз дүңгүрөтүп кетти абдан. Анткени себеби Америкада ал ошол юридикалык экзамендерди тапшырды, медициналык экзамен тапшырды бир эле модель. Ошол өтүп кеткенден кийин биз да ойлодук, эгерде дүйнөдө бул катуу өнүгүп кетсе, эмнеге биз артта калабыз депчи? Эмнеге биздин кыргыз тил артта калыш керек деп. Ошол себептен биз ошол жерден бир демилге көтөрүлгөн, келгиле жасап көрөлүк деп биз биригишип. Бул командалык жумуш демек э? Бул командалык жумуш. Бул бир адам жасай албайт, бул бир адамга абдан чоң оор жумуш болуп келип калат да. Жакшы идея. Сизде
Бериңиз. Саламатсызбы, менин атым Керимбаев Курманбек. Мен Адил Мырза суроо берет элем. Бирок туура азыркы заманда жашоо, азыркы заманда дүйнө жүзү абдан катуу өнүгүп жатат. Анын арасында мекенибиз Кыргызстанда кем эмес. Бирок ошол жасалма интеллекттин арасында адамга терс таасири барбы? Албетте, жасалма интеллекттин терс таасири бар. Муну эч кандай жогото албайбыз да. Мунун оң таасири да көп, терс таасири да бар. Албетте, мунун бир гана терс таасирин карап эле жатсак, анда биз өнүгүшүбүз оор болот. Себеби бүткүл дүйнө өнүгүп жатат, анда биз артта калып калабыз. Терс таасири абдан эле көп. Буякта айтып кеткендей, мисалы бир жолу сүйлөшүп жатканда, бир талкоодо мага келип ошол китапкананын чоң экен, келип сураган эле ошол менде азыр деген студенттер, эмнелер, окуучулар деген такыр эле китапканага келбей калды дейт да. Неге дегенде китапканага келбей эле булар ушул телефондон эле уюмдук телефондон интернеттен эле суроо алышат дейт да. Анан ошону суроо алып эле анан тигил китапканалар азыр жөнө жатат дейт да. Бул ар бир терс таасири деп ойлойм. Бул актуалдуулугун жогото баштагандын белгиси. Чынында эле электрондук китептер азыр кайсыл тармактан болбосун тапсаң болот, бирок электрондук китептердин, электрондук маалыматтардын көпчүлүк пайызы башка тилдерде да, биз мына ушул кыргыз тилинде өтө аз да. Ошон үчүн бизге азырынча кыргыз тилине мындай пайда толук келтире элек деп айтсам болот да, жасалма интеллекттин эмесибизби? Мен эртең менен гана көрдүм. Кыргыз тилин өнүктүрүүдө, мисалы үчүн мен TikTokко кирсем, жомокторду кыргыз тилине айлантырып турат да, сүрөттөр менен. Аябай мага жакты. Мен өзүм чоң эле адаммын, бирок берилип көрдүм да. Демек аны колдонсок болот, анткени азыр YouTube жана башкаларда эмнеге биз мыкач болуп баратабыз э? Анткени алыста бүт мультфильмдердин баары эмне адамды мыкачылыкка үйрөтүп атат да. Том Жери, Ну погоди, Маша, Медведь дегендердин баары аларды көрбөш керек. Анткени ал жерде Маша канчалык тентектик кылат, аюу чыдай берет да. Жыйынтыгында ал кичинекей өсүпаткан бала ойлойт да, мен кыла берсем болот, баары мага чыдаш керек экен депчи. Ошого ал жакта аябай иреттеш керек. Ошон үчүн биз кыргыз тилин өнүктүрүүдө кыргыз тилиндеги атайын жомокторду көбүрөөк чыгарсак, мына китепти ушул деген чыгарыш керек, жана акындардын бердибектин ырларын чыгарсак болот. Илимий багыттан токтош керек да. Ошого кыргыз тилин өнүктүрүүдө соц тармакты колго алыш керек. Бул аябай өзүн чоң жардам берет. Ахмет мырза, сизде суроо көп экен, бүгүн угатам. Пикир айтайын деген болчумун. Бул жакта жаңы эле жогоруда суроо узатылды да. Азыр техника өнүгүп аткан заман, анан 2050 жылдары бул сиздер кандай элестетесиздер жашоону депчи. Эми ушул эле суроону бул нейросетке берип атат да, чат GPT-ге. 2050 жылы биздин жашоо кандай болот депчи. Ал жакта сүрөт аркылуу бизге көргөзүп берип атат. 90 жылдар балдар ойноп жүргөн балдар көчөдөгү, көчөдө балдар ойноп жүрүшчү, мындай бири бири менен топ деп ар кандай. 2000 жылы деле ошого окшош, анан 2010 жаңы телефондор чыгып, мындай кичине алыстан байланышып, мисалы үйдө көп балдар көбүнчө үйдө отуруп, андан кийин 2020 жылдагылар, мисалы 2020 ар бир бала телефон кармап калганда, ар бир жаш балачы, анан 2030 жылдары ар бири мындай жанагы виртуальный очки кийип, мисалы көзүнө ар ким бири бири менен балдар байланышы жок да, мисалы көчөдө учурашпайт, ар ким өзү менен өзү болуп. Анан 2040 жылдары такыр эле балдар мисалы сүйлөө речин жоготуп коюшу мүмкүн, эгер ушундай темп менен кете берсе деп ойлойсуз э? Бирок чынында эле бул абдан коркунучтуу нерсе. Азыркы күндөгү жаштардын умтулуусу кайсы багыт экени белгисиз болот да, чынында айткандачы. Анткени биз көбүнчө жаштарды, көбүнчө мектеп окуучуларын, студенттерди силер телефондо көп убакыттарды өткөрүп атасыңар деп аларды айыптайбыз. Бирок биз өзүбүз деле ошол телефондо олтурабыз негизичи, маалымат издөөдө, же бир кино көрүүдө, же кандайдыр бир мурункудай баягы кинолорду кинотеатрга барып көрүп дегендей аз болуп атат да. Анан багыт дагы кыйын болуп атат. Чынында эле мына ушул кайсы багытта баратканын билбей аткандан кийин 2050 жылы ошол балдар, ошол жаштар канчалык деңгээлде болот, прогресстен регресске түшүп кетебиз, бул абдан баягындай коркунучтуу нерсе болуп атат да, чынын айтчу. Бирок кандай болгон күндө дагы биз ошол жашоону жашап көрүшүбүз керек да, анан кийин ошого карата ошол учурда пикир билдиришибиз керек да. Кимде суроо бар эле? Мен сунуш айткым келди эле билим берүү тармагында. Сиз жогоруда айтып кеттиңиз, катуу жөндөмдөр жана жумшак жөндөмдөр, өзүбүз билгендей hard skills жана soft skills жөндөмдөр э. Учурда мектепте бизде hard skills жөндөмүнө көбүнчө басым жасалат дагы, soft skills жөндөмүнө деген такыр эле басым жасалбайт. Өзүңүздөр билгендей эле
искусствен интеллект, значит, жасалма интеллект, бул харскиз жөндөмдөгөн оңой эле алмаштырылат да биздин ордубузду басалат. Ал эми софт скилс жөндөмдү, значит, жумшак жөндөмдөрдү басууга ыктымалдуу азыраак да. Эмне себептен мектепте бизге софт скилс жөндөмдүгүн үйрөтпөйт? Аны окуучулар же болбосо студенттер курстарга барып өздөрү үйрөнүүгө муктаж болуп жатат да. Мен ошол сунушум окуу жайларга софт скилс жөндөмүн окутууну сиздерге сунуштайт элем. Туура, бул туура нерсе, мен туура кабыл алам. Бирок бар эмес, үйрөтүп атабыз, аракет кылып атабыз. Ушул эле суроону барып ата-энеге да бериш керек. Эмнеге силер бизге ушундай нерсени үйдө тарбияда үйрөтпөйсүңөр депчи? Ал адамдын өзүнөн. Ошого мен берер кеңешим, аны өзүңөр да издениңиздер. Анткени бүгүнкү күнү заман ушул өнүгүп атканына байланыштуу, дагы да баягы эмнеде жакында көптөгөн нерселер кыскартылып, жаңы форматта өтөт. Келечекте бул нерсеге өтөбүз баарыбыз. Аны өзүңөр издениңиздер. Ага күтпөңүздөр, өзүңөр изденип, заманга жараша айкалышып. Маселе мындай атат да. Күндүз берилген билим кечкисин үйдөн уланбай атпайбы? Биз мугалимдер тарбияны берип атабыз да, жумшартып, мондай бол, тигиндей бол деп. Анан үйгө баргандан кийин элестетсеңиз, окуучу үйүнө барса, апасы сериал көрүп, ийлеп отурса, тиги Сулайман тиги баласынын башын чабып атыр ий депчи. Атасы телефон кармап сөгүнүп отурса, анан кайда? Азыр бүгүнкү күнү мугалимдер эмне көйгөй болуп атат? Мугалимдер бүгүнкү күнү билим берүүнүн ордуна көбүрөөк тарбия менен алек болуп атат. Ай, тынч отур. Ай, кой, тиге тийишпе. Өзүмдү мен тигин депчи. Демек, бул жерде азыр ата-эненин да орду чоң да бул жерде. Негизи, балдар билимди мектептен, тарбияны үйдөн алыш керек да. Бул өзү турган нерсе. А биз азыркы күндө чоң деле барыбыз жумуш менен алек болуп, телефон менен алек болуп, сиз айткандай сериал менен алек болуп, анан кийин албетте бардык нерсени мугалимдерге жүктөп койду окшойт. Дагы бир суроо бар дедиңизби? Интернетте информация кыргыз тилинде аябай аз. Орус тилинде жана англис тилинде информацияларды көп табабыз. Биз аларды кыргызчага которуп окушубуз керек же болбосо орусчага которуп ошону өзүбүзгө принять этүүбүз керек. Кыргыз тилинде информация көп болушу үчүн кандай иш-аракеттерди кылсак болот? Бул жерде мен ойлойм, жеке пикиримде көбүрөөк ата-энелер мындай бүгүнкү күнү да ата-энелер балдарын көбүрөөк орус тилдүү класстарга берет да. Мен ойлойм, алар эмне балдарын келечекте мигрант болууга дайындап атабы дейм да. Анткени өздөрү учурунда баягы орус тилин билбей калдык эле деп менин балам үйрөнүп калсын деп атат да. Бирок бүгүнкү күнү илим англис тилине өтүп атат. Бүгүнкү күнү азыр мүмкүн болушунча сиздер баарыңыздар ошол балдарыбызды кыргыз тилинин класстарга бериш керек, кыргыз тилдүү класстарга муктаждык жаралат. Анан экинчи ошол учурдан баштап анан кийин мисалы информатика сабактарын мектепте ошол поэзия аларды мисалы үчүн интернетке жайгаштырсак, википедияга жайгаштырсак болот да. Буга чейин баары эле орус тилдүү болуп ошол жака кире берген да. Ошого сиздерге берер кеңешим, өзүңүздөр да күндө кыргыз тилин үйрөнүңүздөр. Атайын курстарга барыңыздар, окуп, өздөштүрүп, качан муктаж жаралгандан кийин маалымат азыркыга кеңири жаралып толот буюрса. Адам баласы муктаж болмоюнча эч нерсе өнүкпөйт. Чындыгында элечи биз азырынча сиз айткандай Кыргызстандагы кыргыз тилдүүлөр эле мына ушул кыргыз тилинин өнүгүшүнө бир аздан салым кошсок эле бул өзүнүн деңгээлине жетет деген ойдомун. Анткени Умар мырзанын дебаты кайсы тилде болот? Кыргыз тилинде. Кыргыз тилинде болот. Мынакей бул да өзү жакшы нерсе. Анткени буга чейин бул 10 жыл мурун эле деп айтып коеюн. Дебаттар жалаң орус тилинде болчу. Мында кыргыз тилдүү дебаттар бул саналуу болчу. Азыр университеттердеги көптөгөн акыл таймаштар жаштар үчүн. Университеттердеги көптөгөн семинарлар жаштар чогулган жерлердеги көп иш-чаралар деп коеюн. Кыргыз тилинде өтүп жатат. Анткени жаштар деген программасында Кыргызстандагы көптөгөн жаштар уюмдары келет. Алардын программаларын көрсөк, алар өткөрүп жаткан иш-чараларды көрсөк, чынында эле кыргыз тилинде жакшы башталып, жакшы өнүгүп атат да. Бул нерсе келечекте дагы жакшы өзүнүн эмесин берет. Албетте мен телекөрүүчүлөргө айтарым, биз жасалма интеллект жөнүндө сөз кылдык. Жаштардын ою кандай экенин билгибиз келди. Кыргызстанда жасалма интеллект боюнча көп иштер жок болсо дагы, саналуу болсо дагы, бирок Кыргызстан дагы мына ушул жасалма интеллект боюнча иштерди алып барып атканын биз мынакей акыл ай долбоорунан эле айтсак болот. Бул долбоор келечекте мен ойлойм, мыкты маалыматтардын баарын өзүнө камтып, биздин жашообузда чоң таасирин берет деп. Мен келген конокторго ыраазычылык билдирем. Адил мырза, Умар мырза, Бек мырза, албетте иштериңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Биз аудиторияга чоң рахмат айтам. Биз дагы азыркы прогресстен калбай барыбыз. Чогуу өнүгөлүү э. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен сиздер менен коштошом кийинки аптада дагы бир жаштардын кызыктуу темасы менен. Мына ушул жерден жолукканча аман туруңуздар.